Азыр эмес, бир 10 жылдан кийин балким, парламентаризм кайта келет Кыргызстанга. Ушу региондо биз өзүнчө эле бир пионер өлкөбүз, өзүң башында айтып кеткендей. Мына биз парламентаризмге буруп, дүйнө жүзүнүн баарынын алкышына ээ болгонбуз. Жаштар келип атат мына сахнага, саясий сахнада жалаң жаштар. Саясий каржылоо деген бул бизде такыр баягы дың жерде, такыр биз ошол жака баспай атабыз. Мына биз 10% берип атат Кумтор деп сыйынып атабыз го Кумторго. А мына четтен келип аткан, ушул жерде, Бишкекте отурган 10 чакты батыштын, ошол эле чыгыштын, мейли Япония, мейли Корея, ошолордун элчилери отурат. Ушу жалпы бизде 10%. Мен алардын аялдарына, балдарына кайрылат элем: могу атаңар окусун бул мындай китептерди, билсин, бул парламентке барганда жөн эле унчукпай, балыктай болуп отурбай. Жаңы конституция боюнча статус деген калып атат, экс президенттин статусу калып атат. Мен айтат элем, мен ага жулунган жок болчумун, ал мага берилген. Эми мына Украинанын баары эле ошондой, Казакстандын, Армения, баары эле ушундай да. Бирок бизде, Кыргызстанда башкача көрөбүз бул маселени, башкача ойлонобуз десе эл, мына азыркы конституциядан анда ошол статус дегенди алып салыш керек. Мен 80 000ди аламын, 80 000дин ошо. Мен дагы бир нерсени айтып коет элем: ушуга жакын акчаларды баягы күнү 150 генералдар тизмесин берди го. Ооба. И ошолордун баары эле ушундай эле акчаны алышат. Мен өзүм абдан жеңил эле сезем, анткени мен ал акчаны өзүм эле жеп, өзүм эле жыргап, шуба, анан бир сонун көйнөктөрдү алып аткан киши эмесмин. Агартууга жумшап атканыңызды көрүп атабыз. Мен ошо фондду кармап, ошо фондду да канча керектүүлүктөрүн жаап, ошентип жүргөнүм. Мендей эле алып аткан адамдар, алар үйүндө эле отурат го чай ичип. Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр! Биздин бүгүнкү кезектеги мейманыбыз экс президент Роза Отунбаева. Алып баруучу мен, Жадаткыр О Шакир. Көрсөтүүбүздүн аталышы 120. Эже, бүгүнкү күндө эл, жаштар өзгөчө абдан ийкемдүү. Бир нерсеге, чырт эткен нерсеге маалымат селинде аларга тандоо, альтернативалык тандоо толтура да. Андыктан сиз экөөбүздүн маегибиз аларга да кызык болсун, коомдук баардык катмарга. Бүгүнкү сурообуз ошол демократия институттарын кантип калыптандыра албай келатабыз, парламентаризм идеясы. 2010-жылы Кыргызстан эл аралык коомчулукка бир жакшы жөрөлгөнү баштагандай, Борбор Азиядагы бир жаңы саамалыктай болуп, бизге ишеңкиребегендер болду, ишенгендер болду, үмүт арткандар. Бирок кайсынысы реалдуу чындыкка айланды? Ошол бизге баягы кандай мындай сетиркөө менен караган Россия өзгөчө мындай бизге эрте экенин айтты эле да. Ошолордун басым, кысымы менен биз парламентаризмди кура алган жокпузбу же чын эле бышып жетиле элек беле коом, саясий топтор? Бар эле бар мунун ичинде, бирок такыр эле парламентаризм урады, болбойт, келечеги жок дегенге мен макул эмесмин, такыр макул эмесмин. Мен ойлойм, мына азыркы деле бийликтин өкүлдөрү айтып атышат, бул азыр эмес, бир 10 жылдан кийин балким, парламентаризм кайта келет Кыргызстанга, азыр болсо ушу эрте болуп атат деген мааниде. Бирок жалпысынан мындай бир абдан көп ушундай идеялар таңууланып атат биздин коомго: уже кээде жакыр өлкөдө демократия болбойт же болбосо мына биз ошо такыр эле парламентаризмге бара турган келечегибиз жок деген. Ушул пикирди так сиздин шакиртиңиз Эдил Байсалов айтып атканы күтүүбүз болуп атат да. Эми мындай да, мына эми Эдил деле өзүнчө балким Кыргызстанга жан тартып аткандыр. Бирок мен айтат элем, Эдил көптү билет дүйнө жүзү жөнүндө. Мына Индия, 1 300 000ден кем эмес өлкө, дүйнө жүзүндө эң көп элдүү. Ушуларда собственно эле демократия болуп атпайбы. Ушулардын баарын, ошо 1 300 000 000 демократия жолу менен эле бүгүн өнүктүрүп атат. Причем экономика жагынан да булар абдан катуу келе жатышат, муну эч ким тааный албайт. Эми Индия бери жакта калсын, эми ал болсо түпкүлүү, мына акыркы 50 жылдан бери, 60 жылдан бери демократия болуп келатат. А мына могу Бразилия, Индонезия деген өлкөлөрдүн баары чоң чоң, мына ошол эле Түштүк Африка деген өлкөлөр, булардын баары мына ушундай демократияга буруп кетишти да, собственно бүгүн демократияны өстүрүп, өөрчүп келе жаткан өлкөлөр. Макул, Эдил Байсаловдун логикасы боюнча кедей өлкөлөрдө демократия курууга мүмкүн эмес экен. Ошол эле убакта Кыргызстандын бүгүнкү казынасы жарды болуп турганда, күч органдары мындай авторитардык бийликти орнотуш үчүн дагы каржы керек да. Күч органдарына, милицияларга, баарын каржылап турганга, бийликтин баягы кара көздүн карегиндей сактоогочу, бул жагы деле бар да. Маселен, ошо диктатура орнотобуз десек деле акча керек да. Анын баарын эле шылтоо ошол баягы, мындай айтканда, ашкере кошоматчылык го. Эми биз темага эле кирбейлиби да. Макул, келиңиз. Анан мен ойлоп атам, мына биз үчүн азыр мына референдум аркылуу жаңы конституция кирсе, демек, биз ойлонушубуз керек да баарыбыз, коом. Муну менен бүтпөйт да биздин өнүгүүбүз, саясий өнүгүүбүз. Биз ойлонушубуз керек, келечек кандай болот экен. Биз ошо дүйнө жүзүнөн калбай эле, анан ошо региондо биз өзүнчө эле бир пионер өлкөбүз. Өзүң башында айтып кеткендей, мына биз парламентаризмге буруп, дүйнө жүзүнүн баарынын алкышына ээ болгонбуз. Азыр деле ушу бизди, биздин өнүгүүбүздү карап аткан элдер толуп атат, мына демократиялык өлкөлөргөчө. Ошондуктан мына биз өзүбүздүн өлкөбүздө ушул жөнүндө ойлонушубуз керек. Бул кандай кетет? Биздин мына азыркы бийлик деле бул жөнүндө кабатыр болуш керек, кандай болот экен бул. Мына бул конституциянын негизиндеги өнүгүүнүн натыйжалары кандай болот, анан андан нары биз кантип жүрүшүбүз керек? Анан мен сага айтайын, сен жана жаштарды айтып кеттиң башында. Азыр жаштар келип атат мына сахнага, саясий сахнада жалаң жаштар. Мына шаардагы, өзгөчө биз эми шаарда жашайбыз, көрүп атабыз, башка область, райондордо деле жаштар чыкты авансценага. Аларды эл, мына элдин мүдөөсү ушундай болду, жаштар келсин саясатка деп. Ошолордун баары эми мына бүгүнкү өөрчүй турган саясат бул ошол жаштар үчүн болуш керек. Бул жаштар болсо кандай келечекти көрөт экен алдында деп, ушул жөнүндө болуш керек. Ошон үчүн мына дүйнө жүзүндө эми биз айтабыз, бүгүн демократиянын рецессиясы эми артка кетиши болуп атат да дүйнө жүзү боюнча. Негизи азыр оңчулдар сценага чыгып, ошолор көп Европа өлкөлөрүндө да ошолор башында туруп атат. Бирок ошого карабай демократиялык өнүгүү болуп атканына биз баарыбыз күбөбүз. Мен ойлойт элем, мына бизде Кыргызстанда, мен мисалы ушуга ойлоном, ушул жөнүндө: саясий партияларды биз өнүктүрө беришибиз керек. Ушул конституция менен биз келечекти көрөбүз десек, демек, анда саясий өнүгүүнүн келечеги бул ошол саясий партияларда. Мына 45, 45, 90 адамдык парламент деп туруп, баягы конституциялык кеңешме ошондой бир чечимге, туюмга келбеди беле. Бирок мен ойлойм, бизде сөзсүз бул пропорционалдык шайлоо, саясий партиялар күчтүү болсо, биздин келечегибиз мындай бир бул. Ар бир баягы аймактан бир депутат чыкканда, эсиңде барбы, баягы 2005-жылкы эркек парламент, ушулар капчыктуу эле адамдар келбеди беле парламентке? А биздин элдин кызыкчылыгы, улуттун кызыкчылыгы ошолордун эле көз карашы менен чектелбейт да. Саясий партиялар булар болсо саясий ориентацияны берет, мейли вертикаль болсун, мейли горизонталь болсун. Булар болсо элдин баарын кошот. Анан ошо партиялар болсо бири бири менен мындай бир баягы конкуренция болуп турганда, ошондо биздин улуттун идеологиясы, улуттун жолу ошол аркылуу түптөлөт. А бүгүн сен президенттин алдында кандай гана группаны отургузбай, эми президент да бир партияга таандуу да, ала бир саясий топко. А негизи партиялардын көз караштары өтө маанилүү деп мен дагы бир жолу айтып кетет элем. Дүйнө жүзүндө карап көрсөңөр, эң өнүккөн, эң мындай бир алдыда бараткан өлкөлөр булар сөзсүз ошентип парламентаризм. Парламентаризмдин болсо баягы вагондору, поезддери бул болсо ошо партиялар, ошонун гана негизинде өнүгөт, жүрөт дегендей. Ошон үчүн эми бизде айтып атат, эми мына 30 жылдан бери эчтеке чыккан жок, эчтеке болгон жок. Слушайте, бизге 30 жыл болсо, мына ошол эле Ата Мекен болобу, социал демократиялык эң эле мындай партиялар 30 жыл болсо, мына могу Германиянын социал демократтар партиясы 160 жыл, 160 жыл. Эми биз өзүбүздүн тарыхыбызды өтүшүбүз керек экен да. Бизде да ушу биз эчтекени жасап аткан жокпуз, бир башка дүйнөлүк өнүгүүгө өөн болуп аткан. Биз ошолордой эле нерселердин баарын Табигый процессти эле басып баратабыз биз. Баягы мамлекет үчүн 30 жыл деген бул жанагы тамтың баскан баланын өмүрүндөй эле да. Биз жаңыдан төрөлгөн бала тышоосу кесилген, чалынып чулунуп отургандай эле, биз жөн эле чыйпыйыбыз чыгып, жөн эле бир кыйсыпыр болуп атабыз деп ойлойм да. Бул акыркы чекит эмес. Анан бирок ушул жарым өлүк демократия болбой турган, жарым өлүк авторитаризм болбой турган жолдон канткенде чыгабыз? Эми чындан эле чыдамдуулук да керек экен. Мына карабайсыңбы, эми ошол 30 жылды мен баягы күнү бир атайын Сингапурдун китепти, Ли Куан Юнун тарыхын дагы бир карап чыктым да. Ошо 30 жыл мурун аларда деле абдан көп кыйынчылык болгон болчу. Жанындагы булар Малайзия болчу да анда, Сингапур эмес, Малайзия болчу. Жок, эми мен азыр немени айтып атам, Малайзиянын тарыхын айтып атам. Сингапурдун өзүнүн да самостоятельный тарыхы да болду. Бирок ошондо да буларда жанагы расалык кагылышуулар болуп атты, буларда абдан көп мындай бир Диний катаклизмдер. Абдан көп ушундай кагылышуулар болуп атты. Демек, биз ушул бир паста эле болуп калбайт экен да, бир паста эле да. Эми сөзсүз, мына жанагы биз башында айтып кеткендей, катуу башкаруу, бир адамга жоопкерчилик деп азыр көп айтылат ошол жөнүндө. Ошентип отуруп биз бир деңгээлге келишибиз керек экен. Бирок демократия деген баары бир өтө маанилүү болуп атат. Мына мисалы карасаңар, Өнүккөн өлкөлөрдүн баары демократия. Жок, мына мен мисалы эми Беларусьту эле алгылачы, Беларусьту. Эми мына 30 жылдан бери, азыр быйылкы 30 жылдыгын булар болсо тим эле даңгырап өткөрмөй болчу да. Мына биз эч бир заводду кыйраткан, бузган жокпуз. Биз болсо мына биздин жашоо деңгээлибиз өйдө, Россиядан да ашып кетет керек болсо. Бизде болсо мына баары жумушка барат, эртең менен саат 9да, 6да кетет дегендей. Эмне болду аягында? Адамдарга ошо эркиндик керек экен, демократия керек экен. Мына былтыркы 9-августтан кийин, ошо шайлоодон кийин баары бузулбадыбы? Азыр кайра да башташты жанданып. Ну да, но мен айтып аткан сөзүмдүн маңызы ушул да. Бул демократия деген, эркиндик деген, бул ошо бир баягы эркин элдин муктаждыгын жаратат. Муктаждыгы да. И бул болсо адамдардын жашоосуна бул өтө маанилүү экен да. Жалаң эле ошо экономика менен тойбойт экен да адам. Демек, мен эми алыскы мисалдарды келтирген жокмун. Мына биздин ушул эле мисалды карап көрсөңөр, демек, биз туура эле жол менен баратабыз. Эркиндик биз үчүн маанилүү. Эл аралык коомчулукта Кыргызстандын ролун айталы анда. Бүгүнкү күндө колдоо таппай калды десек болобу Кыргызстанда эл аралык уюмдардан? Жок, антсе болбойт. Менин оюмча, ар бир өлкөдө абдан эле ушундай ар кандай өзгөрүүлөр болот, өйдө төмөн болот. Кыргызстанда деле мына бүгүн ошо конституцияны, мына Венеция комиссиясы айтты, айта турганын айтты. Кечээ күнкү мен биздин элчи, Венадагы элчинин айтуусуна караганда, ал айтып атат, ушу 10-жылы кенебей ушу алдыга кетти эле, партиялар начар деп ошондо деле айтылган. Эми мына биз азыр болсо ошону көрүп, биз мындай конституцияны алып атабыз деген мааниде ал элчи ошентип айтып атат. Мен айтат элем, бир күнү башташ керек да бул партиялардын түзүлүшүн. Эми такыр эле өзүбүз өзүбүздү жээрип эле анан болбойт. Жапжаш мамлекетте партиялар жаңы эле башталган болчу да. Мына болуптур, 20 жыл өттү. 20 жыл, мына жана экөөбүз айткандай, бул деле бир кичинекей эле мөөнөт экен да. Ошон үчүн мына партиялар бутуна туруп атты, башталды. Менин оюмча, бул биз үчүн, мына Кыргызстан үчүн бул өтө маанилүү бир этап. Мен жанагы партиялардын каржылоо боюнча маселени айтып кетип ким келет да. Кайта кайта эле биз ушул партиянын каржылоосу боюнча азыр Жогорку Кеңештин алдында закон жатат. Ал закон боюнча эки окуудан өткөн. Бул Айнура Алтыбаеванын закону экен. Ушул закон өтсө, бул өтө туура болот эле, анткени биз партияда ачыктык болуш керек. Мына биз айтып атпайбызбы, партиялар булар болсо олигархтардын партиялары, бул жерде үдөмүк акчалар, акчасы барлар эле партияны түзөт экен, анан тиги, анан бу деп. Биз ошентип мындай бир ушундай бир раковый шишикти жарышыбыз керек. Биз сөзсүз мына азыр ачыктыкты киргизишибиз керек партияларга. Биз ушул жаңы айданды өздөштүрүшүбүз керек. Бул кандай финанс каржылоо, партиялык каржылоо деген, саясий каржылоо дегенде. Эми бул жагын айтсаң эле, анан кийин мына батыш тигинтти, анан батыш минтти деп эле ошентип эле чыгышат. Стереотиптин коркунучтары да. Батыш мына үйрөтүп атат. Батыш ошол Япония, Кореяны деле үйрөттү. Мына батыш болсо ошо Бразилия, Чилини деле үйрөттү. Азыр биз, алар технология жагынан алдыда экен, биз болсо ошону азыр өздөштүрүшүбүз керек. Россия менен Казакстан деле ошону үйрөндү. Ошондуктан мен айтат элем, мына биз сөзсүз ушуну өздөштүргөнгө аракет жасашыбыз керек. Мына Россия менен Казакстанда кандай чоң аракет жасайт бийлик аларды өстүрүп, ошол партияларды, аларга мамлекет бюджеттен бөлүп берип атат акчасын. Алар болсо ошо эл менен иштеп жатканына акча берип атат, масс медиага акча берип атат, ошолорду көрсөт деп. А биз болсо мына купкургак, өзүңөр тургула же болбосо ошо олигархтардын акчасына таянгыла деген мааниде. Такыр мына мындай талкуулоо болсо эле, жок, бизде эл жээрийт, анан кийин болбойт деп ошентип депутаттар калп эле коркунуч болот экен. А мындай бир сол жагынан, оң жагынан алып, ошол жакта тиги партиялардын, бүгүнкү беш партия, мисалы, алты партия Жогорку Кеңеште, ошолордун кайсы акча менен жылып атышат, кимдин акчасы дегенге биз эмнеге мындай бир Коомчулук катары кызыгып, ошонун баарын бир анатомиялык мындай бир неметпейбиз да. Бул, менин оюмча, өтө маанилүү. Анан жана батышты айтып атабыз. Ой, слушайте, эми булар жардам сыяктуу бизге ошентип только үйрөтүп атат. Кантиш керек, кантип окутуш керек, кантип эсептеш керек дегенде, мен карап көрсөм, ошо жалпы жардамдын ичинен дүйнө жүзү боюнча, эми биз жалаң эле Кыргызстан бар эмеспиз да, Африкада 60 мамлекеттер бар, Латин Америкада бир 50 мамлекет бар, Азияда канча, бир 60тай мамлекеттер бар. И ушулардын баарына жардам берет да. Вот это общий объем помощи. Анан ошол жерден бир эле процент, эки, балким 2% ушул партиялардын түзүлүшүнө берилет экен, жалпы ушундай бир жардамдан. Биз бүгүн рыночный экономиканы үйрөнгөнгө канча акча алдык? Үйрөндүк, көп нерсени үйрөндүк. Бүгүн бизде ортоңку бизнес же болбосо майда бизнес дегендердин баары ошол технологиялар менен эле өсүп атат го. А эми болсо жеке секторлордун баары ошолор менен кызматташтык. Ошондой. А эми болсо мынакей партияларды, бул да бир жанагындай технологияларды алып келишибиз керек экен да. Ал жагынан да биз үйрөнүшүбүз керек экен да. Демек, мен так жана катуу айтат элем: саясий каржылоо деген бул бизде такыр баягы дың жерде, такыр биз ошол жака баспай атабыз, аны көрбөй атабыз, аны укпай атабыз, угумуш болуп атабыз да. Аны болсо качан эле биз ошол жерге барып, ошол айданды, ошол теманы өздөштүрүшүбүз керек эле. Грузиянын мисалында бизде мындай түшүнүк бар эмес беле: тиги эл аралык валютный фонд же болбосо дүйнөлүк банктан акча алсак, биз мамлекеттин мойнун капканга салып берип коебуз деген түшүнүктөр бар эле да. Бирок Грузиянын тажрыйбасы андай болгон жок. Тескерисинче, ошо батыштын колдоосу менен мамлекеттик түзүмдү, демократиялык институттардын баарын калыптап алды. Демек, баягы элдеги ошол пропагандалык коркунучтан чыга албай атканына канткенде бир элди агарта алабыз? Грузияны, бизде Кыргызстанда Грузияны эле көп келтиришет мисалга. Эми мына жаныбызда Монголия турат. Ошо биз такыр Монголияны карабай койдук да. Мына алар болсо бизде өздөрүнүн консульствосун ачкан. Парламенттик. Абдан ушундай бир скромный адамдар. Монголия, булардыкы бир 3000 долларго бир адамга жанагы ВВПсы. Эми биздики 1500ге жетсе жетти дегендей. Монголияда алар ошо парламентаризм менен келе жатышат. Булар болсо мына бизде эле ушундай бир абдан өңгүл дөңгүл жол менен бара жатышат, бирок токтоп калган жок, парламентаризмди токтотуп кескен жок. Ошо консенсус деген иштеп атат да ичинде, саясий күчтөрдүн ортосунда консенсус. Буларда деле оңой эмес ситуациясы. Азыркы Демократиялык партиянын өкүлү болгон президенти Батулга, ал ошо мурунку президент менен жакшы эмес мындай өздөрүнүн отношениялар. Бирок ошондо да булар ушундай өңгүл дөңгүл жолдон өтүп кетип атышат. Мен ошого баа берет элем да. Эми булар, ар бир өлкө, жалаң эле Грузия эмес, ар бир өлкө Дүйнөлүк банк менен МВФтен алат кредитти. Биз мына дүйнө жүзүнүн баары эле алат, Японияңыз деле алат, Америка деле алат, баары эле алат. Эми мунун баарын, мен ойлойм, биз жаманбы, жакшыбы өздөштүрдүк. Бизде каржылоо жакта эксперттер бар. Биз мына Садыр Жапаров айткандай, мына биз өзүбүздүн карыздарыбызды, былтыркы жылдын карыздарын, быйылкы жылга да жетет деп атат, ошондой аны кайта төлөгөнгө биз үйрөндүк. Демек, бул жагынан, менин оюмча, проблема жок. Проблема жалпысынан эле ушу батышка биз баарыбыз каршы болуп турушубуз керек экен да. Эми ушул, менин оюмча, такыр бизди да ушу могу чоң өлкөлөр бири бири менен, азыр биз баарыбыз билип атабыз, түшүнүп атабыз. Америка менен Кытай, Россия менен Америка, булар чындан эле ушул күндөрү булар бири бири менен сүзүшүп турган кези, абдан курч мындай бир баягы противостояние деген болуп атат. Бирок биз ошого кирбешибиз керек да. Негизинен биз өзүбүздүн мындай өзүбүздүн жолубуз менен, өзүбүздө болуп аткан иштер менен алектенип, жардам дегенди туура түшүнүп. Мына, мисалы, чет жардамы Кыргызстандын бюджетинде 10% так түзөт да. Эми мына биз 10% берип атат Кумтор деп сыйынып атабыз го Кумторго. Мына четтен келип аткан, ушул жерде Бишкекте отурган 10 чакты батыштын, ошол эле чыгыштын, мейли Япония, мейли Корея, ошолордун элчилери отурат. Ушу жалпы бизде 10%. Былтыр, 2020-жылы 17%ке чейин чыкты. Анткени мына могу ковид менен, ковидке туруштук берүүгө бул чыгып кетти да ошончолук. Эми муну деле биз туура түшүнүшүбүз керек. Өз убагында ошол эле Япония, Кореяга жардам берилип, аларга ошондой бир көмөк болуп, ошентип бул өлкөлөр бутуна турган болчу. Бул дүйнөлүк, сен ошолорго жардам бербесең, алар сени каптап, кайта мына азыр Европаны качкындар каптап аткандай эле сага келет экен, сен ошол жака, Африкага апарып бербесең жардамыңды. Бул эми дүйнөлүк закон да. Мына сиз дүйнөлүк саясий тажрыйбадан жакшы самалыктарды айтып атасыз да. Бул маселени парламент өкүлдөрү түшүнүш керек эле. Алар түшүнгөндүн ордуна коомдун үрөйүн учуруп отурбайбы. Батышчылдар керек болсо сиздин дарегиңизге да айтат да, тиги өткөндө митингде да урууларды колдогон депутаттар да айтып атпайбы: батыштан каржыланган уюмдарды токтотуш керек, азаттыкты басыш керек, жагын басыш керек, андай мындай дегенчи. Мына бийлик тобундагы ушулар элди каяка алып барат? Эми биздин, менин оюмча, биздин максатыбыз мына ушу жаштар, азыр шайлоочулар, булардын келечеги. Мына биз деле чарчабай келе жатабыз, анткени биз ушу Кыргызстан үчүн бир жаркыраган келечек болсун деп. Өзгөчө мына жаштар азыр күчүндө, акыл эси толуп турган кезинде, булар дүйнө жүзүнүн баарын аралап келди, сүзүп, баягы неме келди, көрүп келди дегендей. Анан булар көрдү да, бул дүйнө деген башкача курулат экен, дүйнөдө башкача ойлонушат экен. Анан бизде болсо мына азыр мындай көп билим керек экен. Мына Делиге барган 3 саатка жетпей эле самолет менен учуп барса болот. Эми Москваңыз 3,5 саат, биз эми аяка көнүп калдык, 100 жолу барабыз дегендей. Бирок мына Делиң, мына могу Пакистан, Лахор деген жерлер, булардын баары эле жакын жакын жерлер да, булар биздин кошуналарыбыз. 1 саат жерде мына Синжан турат. Демек, булардын баарын биз түшүнүшүбүз керек да, билишибиз керек да. Бизге билим, менин оюмча, жетишпейт. Билим демекчи. Билим. «Керегем сага айтем, келиним, сен ук» деген өрнөктү сиз көргөздүңүз да. Дүйнөлүк саясаттагы лидерлердин өмүр баянын, таржымалын, тиги Дэн Сяопинден баштап Махатма Ганди, Черчиллдикичи, ушуну барактагандар аз болуп атат да. Себеби саясий мектеп калыптанбай атат, саясий маданият калыптанбай атат. Ошол дүйнө лидерлеринин өмүр таржымалындагы эң аянычтуу тагдырларды, эң бир кейиштүү, канчалык сыноолорду баштан кечиргенин чагылдырган эмгектер канчалык жетти деп ойлойсуз ошол саясий топтогуларга? Эми бул ар бир өлкөдөн да көз каранды. Мисалы, мына Казакстандын президенти беш тилди билет, эми эң көрүнүктүү университеттерди бүткөн, ООНдун бир бөлүгүн башкарып келди. Ушундай киши кантип сүйлөйт, эмнени айтат, эмнени түшүнөт деген, бул эми айырмасы бар да, туурабы да. Анан алардын парламентинде деле жанагындай макалуу дегендер отурбайт ал жерде. Демек, бул ошол баягы роль лидера, личности деген өтө маанилүү да. Булар ким, эмнени, ошондой талап да коюш керек да. Мына азыр жаштар, мына жаштар бизге керек болсо, азыр талапты коюшат, алар айтышат кандай экен, эмне экенин. Эми бизде мына жаштар өзгөчө айти жагынан, эми аларга жете албайбыз айти жагынан, бирок. Ошо саясий, сен туура айтып атасың, ушу бизде деле ушундай клубтар болсо, ушундай бир мындай саясий партиялар ушуну жасаш керек болчу. Ооба, бир саясий клубтар, интеллектуалдар клубу сыяктуу. Саясий партиялар деле теманы көтөрүп, ушулардын баарын өздөштүрүш керек эле, мындай бир кызыктуу тема кылып туруп. Мен андайды укпайм. Саясий партиялар чын эле эми деңгээли жок да. Деңгээл деген бул өтө маанилүү сөз. Мен саясатта жүргөн досторум менен да айтып көрдүм да: «Келгиле, бир жаңы бир жөрөлгө уюштурбайсыңарбы, бир шахматтык мелдеш». Ошо шахматтык, тиги саясий партиялардын арасында жөн эле акыл мелдеши кылып, ошол шахматтагы эрежедей саясий маданиятты калыптандыруу үчүн керек. Бирөө ишке ашырган жок. Жок, биз, менин оюмча, Кыргызстан жалпысынан алдыга эле кетти саясий жагынан, демократия жагынан. Биз башкаларга үлгү көрсөтө турган эле өлкөбүз. Мына мен, сен жана айтып атпайсыңбы, могу жаштар деп, Данияр Аманалиев мисалы мага айтып атат: «Биздин, – дейт, – IT эксперттер, – дейт, – алар ушу башкаларга караганда алдыга кеткен, – дейт. – Алар, – дейт, – ушунчалык, эми алардын кандай тиешеси бар, эми алар IT жагында?» десем, ал айтып атат: «Булардын, – дейт, – эмгектери, булардын результаттары башкаларга караганда чындан эле мындай жакшы сатылат, жакшы алынат», – дейт. Демек, бул эркиндик деген, бул жанагы сен айтып атасың, азаттыкка каршы. Анан азаттык чукуп атса, коррупциянын баарын чыгарып атса, эми сөзсүз каршы чыгат дагы. Биз ошо айтып атсак, мындай болбойт деген. Эми менин оюмча, бул согуштун деле, балким, биз да ошого тыгылып атабыз, жанагынтип Магнитский листке кирип атканыбыз. Бирок бул бизди тазалап атканы да. Бизде бир эле азаттык эмес, демократиялык институттардын көбүн талкалап жок кылгысы келгендер бар да. Кечээ түндө эле окудум, Фейсбукта бирөө жүрөт да: «Мен демократияны Кыргызстанда жок кылууга тим эле акыркы каным калганча күрөшөм», – дегенчи. Анан бирөөнү илип коюптур, баягы мүмкүн ЛГБТ өкүлдөрүнүн бирөөсүбү, апасы менен ортосундагы конфликтти көрүп атат да. Мына демократия деген ушул экен деген, эркиндиктен кайра коркуп атышат да коомдун айрым мүчөлөрү. Эми, Олжобай, бизде жапайчылык да көп да. Эми мындай баягы абдан эле биз жаштардын баары эле мына алдыга умтулуп аткан десек, туура эместир. Ошо баягы күнү ошол эле Эдил айтып кетти го. Мына эми азыр 2005-жылы, 2010-жылкы революцияны көргөндөр, анан кийин болсо ар кандай талкалоону көргөндөр, эми ошондой жаштар ушундайларды деле көрүп калды да акыркы. Мен ага кошот элем: эми ушундай бизде хунвейбин керек болсо, ошондой да муун болуп калды да. Хунвейбин десең, алар кимдер дегендер толуп атат да, ошондойлор, билбегендер. Демек, мына биз билебиз да бул Кытайдын тарыхында кандай негативдүү ролду ойногондорун булардын. Демек, мына биздин баарыбыздын, коомдун милдети бүгүн билим биз таратышыбыз керек, чарчабашыбыз керек. Биздин жанагынтип атка минерлер окубаса да, бизде, биздин фонддон жанагындай китептерди, Черчилль, Кеннеди, биз мына жаңы эле Аль Мактум, Рашид Аль Мактум, могу Араб Эмиратынын башчысы жазган китепти чыгардык. То есть башка өлкөлөрдө ушундай бир натыйжа алып келген лидерлерди тартуулап атабыз да өзүбүздүн элге биринчи жолу кыргызча, анткени эми орусча толуп атат. Болгондо түп нускадан котортуп атасыздар. Черчилль жөнүндө 100 китеп бар орус тилинде. Ооба десеңиз. Бирок биз ошо Черчиллдин сөздөрүн атайын азыр ошентип которуп, бул Улуу Британия деген бул демократиянын бешиги деп атабыз. Демек, билсинчи, бул кандай сөздү ошол жерде парламенттен сүйлөш керек экен деп, ошентип атайын которуп атабыз да. Эми аны окубаса, эми биз кантип окутабыз? Мен алардын аялдарына, балдарына кайрылат элем: могу атаңар окусун бул мындай китептерди, билсин, бул парламентке барганда жөн эле унчукпай, балыктай болуп отурбай, ушулардын баарын окуса, адам деген үйрөнөт, көп нерсени билет деген мааниде. Ошондой эле мына мен айтат элем, биз үчүн мына могу жалпысынан бул демократия деген өтө маанилүү экен. Бунун баасы бар да. Мына мисалы, биз, Кыргызстан, 2010-жылы ушу жарымтай эркин өлкөлөрдүн немесине, жарым жартылай ушуга киргенбиз да. Ошол замат, 2010-жылы бизде сөз эркиндиги, бизде мына жанагы чогулуштардын эркиндиги, ушулардын баары пайда болуп, азыр мына ушул 2021-жылдан баштап биз болсо мындай бүдөмүк зонага түшүп калдык. Грей зона деп коет, серая зона деп коет, ошого түшүп калдык. Мунун баасы бар. Баасы бар дегеним, анткени демократия болобу, инвестициялар только конкуренция болуп аткан жерге, экономикалык жана саясий конкуренция болуп аткан жерлерге, болгон жерде гана, ошол жерге келет. Мисалы, мына президент Жапаров айтып атат: «Мен жанагы Асем оглунун китебин окудум», — дейт. Эмне себептен бир топ өлкөлөр кедейлер, а бир топ өлкөлөр болсо бай деген ушундай абдан атактуу китеп бар. Ошол китепте да жазылып турат. Мына так ушул мына демократиянын баалуулугу, демократия болсо, ошол жерге инвестициялар келет деген так таамай ушунун баарын ошол бир 500 барактык китеп го, ошол жерде жазылып турат. Демек, биз мына балдар, биздин жаштар да ушуну түшүнүш керек. Биз болсо айырмабыз башка чөлкөмдө, ушул чөлкөмдө да автократия өлкөсүнө келип, хан эмне деди, ошону аткарганы ал болсо сөзсүз мындай бир ыңгайлуу, бир мындай короткий срок ко абдан эле ыңгайлуу. Бирок баягы көп убакытка созулган убакытка бул болсо иштебейт. Ошон үчүн мына биз өзүбүздүн элибизди да ушундай түрдө, ушундай манерада өстүрүшүбүз керек, аларды болсо тарбиялашыбыз керек ушундай манерада. Ошон үчүн биз, менин оюмча, азыр азыркы НПОдо болобу, азыркы ГЭСте иштеп аткандар болобу, жарандык активисттер болобу, булар түбөлүккө иштеп атышат. Кыргызстан ушундай болсун, ушундай өлкө, ушундай сапаты, ушундай контенти деген, менин оюмча, бул түбөлүктүү иш. Байкап атасызбы, сиз айткан ошол бейөкмөт уюмдар менен жарандык активисттердин арасында идиректүү, билимдүү жаштар абдан көп да. Бирок алар негедир парламентке жете албай эле, баягы эле базаркомдор, ошол олигархтар жетип калып. Бирок мына азыркы, Олжобай, мына азыркы шайлоолор келип атпайбы, местный, биз сразу эле ошо парламентке барышыбыз керекпи? Мына ушинтип башташ керек да. Жергиликтүү. Булар болсо ошо чет мамлекеттен окуп келип, ошол жакта калып калбай, бияка келип иштеп, мына ушул жерде бизнестерин гүлдөтүп ачып, эми болсо мына биз сөз өзүбүз ошо шаарда чечишибиз керек экен деп турган кези. Эми сөзсүз мына климат ушундай да, экономикалык, инвестиционный климат азыр курулушта болуп атат, баары инвестициялар ошол жака кетип атат. Анан баягы курулуштагы бизнесмендер мындай бир тонду неметип атат да, билдирип атат да, ошо абдан эле коррупционный жак болуп кетти ошол жагы. Бирок жалпысынан мына татынакай биздин жаш жигиттер, бизнесмендер, менин оюмча, мына ушулар, мен сүйүнөм, биздин келечегибиз, менин оюмча, мындай бир жакшы эле. Алардын көз карашы, сен айткандай, мына могу «Лимон» деген жанагы Акипресстин эмесин окусаң, канча жаштар окуп атат чет мамлекетте, канча, кандай гана дүйнөлүк фирмаларда иштеп атышат. Бизде мына азыр могу университеттерде ушу, менин оюмча, биздин билим берүү жагына биз көңүл бурбай атабыз да. Ооба. Мына азыр ушу ковидтен кийин эки тармак: бирөө билим берүү. Берүү, экинчиси болсо саламаттык сактоо. Ушул экөө абдан маанилүү, чоң приоритет болуш керек эле. Биз ушуну көтөрө албай атабыз. Мен ойлойт элем, ушу журналисттер болобу, ким болсо да, ушул эки тармакты көтөрмөлөп, ушул жерде иштеген адамдардын баарын көкөлөтүп, ошолорго көңүл буруп, ошолордун проблемаларын айтып турушса, менин оюмча, биз ушундан да жол ачып кетет элек да. Ооба, билимдин приоритетин айттыңыз. Эми жүрүм турум, маданият жөнүндө да сөз кылалы. Жеке өзүңүздүн мисалыңыздан айтайын. Сиз баягы депутат болуп турганда, 2006-жылдагычы, көрүп аттык коомчу. Жетинчи жылы. 2007-жылы канчалар өлүп атты атылып. Сиз ошондо жандоочу жок эле, кызматтык машинаңыз жок эле. Мен сизге үйүңүзгө бир нече жолу барып интервью алганда, тиягыңызда, кухняңызда тамагыңызды чыркыратып, буягыңызда момундай кагаздарыңыз чиймелеп, бирдеңке жаза коюп, дүйнөлүк жаңылыктар эмне болуп атат, анан мыйзам базасы менен ушундай тытынып иштеп атканыңызды көргөндө ойлодум эле да: эженин ушунчалык жупунулугу, жөнөкөйлүгү. Анан бирок элдин алдына чыкканда сиз баягы өтө катуу кишидей көрүнөсүз да. Анан бирок сиз ушул өрнөктү биздин эл өкүлдөр кантип үйрөнүш керек? Ушу жүрүм турумга сөзсүз эле жанында жан сакчы алып жүрүш керекпи? Сөзсүз эле казынадан жанагы эбегейсиз чыгымдар кеткенине жол бербөөнүн кандай жолу бар? Эми сен жан сакчы, тиги бу деп калдың. Мен анысы деле жерип келатпайбы, тиги бир жерде кол топтоп. Сизге кол топтоп атышат, ооба. Ошо каршы дегендей. Эми мен айтышым керек, ал болсо ушу президент, мурунку президент катары закон боюнча, закон менен ошентип мен баягы бүгүнкү күндөгү ситуация ошондой болуп атат. Бир нерсени тактап коеюн: жаңы конституция боюнча статус деген калып атат, экс президенттин статусу калып атат. Мен айтат элем, мен ага жулунган жок болчумун, ал мага берилген статус. Бизде, Кыргызстанда, биз баарын ушу Россияда кылабыз да. Эми ошо чындан эле алар биз үчүн үлгү болчу да. Мен ошол статусту алып салса деле, мен экс президент болуп кала беремин. Статус боюнча, статустун негизинде закон чыгарылган. Ошентип жанагындай пенсия, эми мен пенсия курагында же болбосо, мен пенсия курагында болбосом, анда стипендия катары ошондой болот эле. Жанагындай жан сакчы, жанагындай үй, резиденцияда ушундай нерселер так Россияныкындай кылган да. Вот мына Горбачев азыр деле ошондой жашап атат, Ельцин деле ошентип жашап өтүп кетти. Биз аларды туурап ошентип жасаганбыз. Эми мына Украинанын баары эле ошондой, Казакстандын, Армения, баары эле ушундай да. Бирок бизде, Кыргызстанда, башкача көрөбүз бул маселени, башкача ойлонобуз десе эл, мына азыркы конституциядан анда ошол статус дегенди алып салыш керек азыркы конституциядан. Эми биз такыр эле эч бир тешигинен кире албай атабыз го бул конституцияга. Ошол бойдон мына кетти деп. Бул болсо мына азыркы президенттер үчүн жазылып аткан конституция болуп атат да, ошолордун келечеги үчүн. Демек, ошентип кетиш керек болчу. Ал биринчи. Экинчи болсо, мына мен мисалы анысы деле алып аткан акчамдын бирден үч бөлүгүн качан эле берип салгам, качан эле берип салгам. Таң калам да бир нерсеге. Мына бир жерде отуруп кыйналып, жанагы бир жаш жигиттер отуруп чогултуп атышат акчасын, ой, жана подписьтерди чогултуп атат. А эмнеге биздин иликтөө журналистика, чек дегендер, факт чек дегендер ушуну сурап эле койбойбу? Канча алат экен? Каяка кетет экен? Тиги мына мисалы бизде соцфонд деген бар, президентский аппарат деген бар. Анан кийин жанагы кайтарчы балдарга миллион миллион деп, эми укмуштун баарын, калктын баарын эле уруп атышат да. Ошонун баарын эмнеге сурап койбойт мисалы? Это же жөп жөнөкөй да. Ал болсо мына мен айтат элем, ошондой акча төлөсө мисалы жанагы бодигардтарга, анда тим эле очередь турат эле го ал жерге, мен болот элем деп. Мен 80 000ди аламын, 80 000дин ошо. Мен дагы бир нерсени айтып коет элем: ушуга жакын акчаларды баягы күнү 150 генералдар тизмесин берди го. Ооба. И ошолордун баары эле ушундай эле акчаны алышат. Ооба. Ошолордун ичинен дагы депутат болуп аткандар, мисалы, бүгүн жумушта жүргөндөр, алар пенсиясын да алат, зарплатасын да алат. Анан мен ойлойм, эми бул баягы жана мен айтып кеттим го, бул эми жанагы хунвейбиндер да, чынын айтканда. Бул болсо биздин элди, өлкөнү ушундай бир жамандыкка, караңкылыкка түртүп аткан эле адамдар дейт элем. Мен өзүм абдан жеңил эле сезем, анткени мен ал акчаны өзүм эле жеп, өзүм эле жыргап, шуба, анан бир сонун көйнөктөрдү алып аткан киши эмесмин. Агартууга жумшап атканыңызды көрүп атабыз. Мен ошо фондду кармап, ошо фондду да канча керектүүлүктөрүн жаап, ошентип жүргөнүм. Мендей эле алып аткан адамдар, алар үйүндө эле отурат го чай ичип. Эже, сиздин 80 000 сомуңузчу, пенсиячы, сону эшпейт. 200 000 сом пенсия алган генералдар бар. Мен жакында эле бир генерал менен сүйлөшүп, тиги ошол айына 200 000 сом. Алар деген ок дарынын жытын билбей, кабинетте отуруп генерал болгондорчу. Ошолорду эмнеге суракка алышпайт, ошолорду эмнеге иликтөөгө алышпайт? Таң калат. Жок, сурак иликтөө кереги жок го, просто мынтип изилдөө дегендей. Изилдөө. Алар болсо генералдар, таможнядагы генералдар алып жүрөт бүгүн, налоговыйдагы генералдар алып жүрөт. Эми өзүң айткандай, октун жытын билбегендер. Эми мындай да, бул абдан, менин оюмча, бул саясий эле заказ. Саясий заказ катары аткарылып атат. Мен болсо аны, биз канча саясий күрөштөн өттүк. Ооба десеңиз. Мен жүргөн жерде эркектер барбай койду эле го, мен барган жерге. Анан эми азыр болсо түштөн кийин эмне эле мага асылып атканына мен таң калам. 2010-жылдагы жана сиз менен иштешкен генералдардан Алик Орозов сиз жөнүндө портретиңизди жакшы жазган, Орозбек Молдалиевди айтып жүрөт, Эмилбек Каптагаев. Кандай шартта иштегениңиздерди, күн түн тыным билбей тыпырап, эл аралык коомчулук менен иш жүргүзгөндө ошол. Тарых үчүн, слушай, эми тарых бир күнү баягы Улан байкуш айткандай, өлгөндө эле баркыңды билет экен дегендей, биз да ошону менен жүрөбүз бүгүн. Эл өз пайгамбарын тааныбаган эл болуп атабыз да. Анан көзү барында албетте баркын баасын билбейт экенбиз. Бирок, урматтуу көрүүчүлөр, биз эжекенин эң жөнөкөйлүгүн, жупунулугун, маданияттыгын эмне менен көргөзгүбүз келет. Эженин могу кол жазмалары мага качантан тааныш да. Мынтип сууну алдыбызга коюп алып эле ичебиз. Могу китептериңиз жөнүндө маалымат бериңизчи. Эмнегедир, жок, эже, эмнегедир сиздечи момундай кол жазмалар көп да. Мен Салжанкеникинен көп көрчүмүн, Ишем Абдыразаковдукунан. Үйүнө барсаң, иш үстөлүндө дайыма эле ушу чиймеленген чай. Бул бир кыргыз коомуна маалымат жеткирүү да, жаңы дүйнө тааным. Ошондуктан бул кагазга чукул эмес да, элчи, адабиятка чукул болбой атпайбы биздин элчи. Ошон үчүн бул маанилүү. Мен ошон үчүн могу деталды көргөзөйүн деп атпайбы. Могу китебиңиз эмне китеп экен? Мен бүгүн бул передачага даярданып, анан кийин «Саясий каржылоо, партиялардын каржылоосу» деген китеп, бул IDEA деген эл аралык уюм бар, ошону окуп чыктым. Азияда кандай экен, Европа кандай экен, биздин өлкөлөр. Анан көп нерсе мына ушу жаштарга да кызыктуу болот окшойт. Биз өзүбүздү өзүбүз жерибиз го. Мына сатып алды тиги голосторду, анан тигинтти. Эми бул дүйнө жүзү боюнча баарында бар да. Мисалы, мына Таиландда ошо эртең шайлоо болот деген күндү ит кабат турган түн деп коет экен. Иттер кабат экен да, ар бир үйгө үч төрт ар кандайлар келип, ошо тыштайт экен да. Эми бергендерин айтсаң, неме, таң каласың. Кофе берет экен, анан жанагы гаджеттерди берет экен, анан ар кандай, эмнени гана бербейт, тоюн жасап берет экен бирөөнүн. Эми биздикиндей эле да, көп нерсе биздикиндей эле экен. Бирок мен Уганданын мисалына абдан таң калдым. Ошо 300 миллион долларды Мусевени деген азыркы президенти коротуптур бир акыркы шайлоодо. Почти 9000 долларга чейин бериптир да шайлоочуларына. Мен ойлойм, бул өтө эле бир биз үчүн таң калыштуу да. То есть. Кайсы жерде болбосун, мына ушинтип башталган экен. Бирок аягында, мына мисалы, Улуу Британияда бүгүн ар бир партияга акча бөлүнөт шайлоодо, мына ушул акчаны пайдаланасыңар деп. Ошол акча менен барып, ошо агитацияны жасашат, ошол акча менен жүрүшөт машина менен и так далее. Бирок биз, мен жана айтып кеткендей, ушу финансалык, саясий каржылоо деген бул өтө маанилүү маселе. Ушуга биз киришибиз керек, ушуну менен биз алектенишибиз керек. Биз өзүбүз деле өзүбүз жийирип эле анан да бизде да парламенттин ичинде жанагындай криминалдар да кирип кетип атат, жанагындай абдан уят нерсе. Биз эми таза жерден чыктык да, совет заманы таза болгон экен да негизи. Коюңузчу, совет заманын мактабаңызчы. Жок, парламентте мындай кишилер жок болчу, чынын айтты. Эми баарын эле силер да баарын Бирок бир эле партия болсо, коммунисттик партия. Силер баарын жамандабагыла тоже, понимаешь? Ал жерде да ошо күчтүү жактары бар болчу. Ошон үчүн мына баягы легендарный парламентте криминал жок болчу, 100% жок болчу, мына ошондой. Кантип эже криминал жок болчу? Жашыруун өлкөдө айтылган эмес да. 90-жылдарда тим эле агындын үстүнөн аккандай эле болуп чыкты го, криминал дүйнөсү кандай үрөй учурган. Жок эже, тиги сиздин эң таң калганым, дүйнөдө эмне процесс болбосо, кабардар болуп турасыз да. Кээде жанагы шилтемелерин жөнөтүп калабыз Ватсаптан. Анан бир өтө баалуу маалыматтарды издегенге да убакыт керек да, чолоо керек. Кантип убакыт табасыз жаштардан тең калышпаганга? Жок, эме Артта калбаганга. Биринчиден, тилдерди билгиле, чет тилдерди билгиле. Информациянын баары эле орус тилден келбейт да, сөзсүз мына башка тилдерден келип атат. Анан эми каалайсызбы, каалабайсызбы, англис тили бүгүн дүйнө жүзүн каптап турган кези. Демек, мына тилдерди билгиле. Экинчиден болсо, эми ар бир адам ошо биз дүйнө жүзүндө материалдык бакубаттуулук деген бул өзүнчө эле бир приоритет. Баары эле ошентип эле собственно эле жашайбыз дейт. Бирок интеллектуалдык элита да бар да дүйнө жүзүндө. Биздин Кыргызстанда да мына мисалы мен таң калып калдым акыркы жолдору, могу Өзбекстанда ушундай чоң аудиторияларда лекцияларды окуп атышат. Мирзиёевдин өзүнүн кызы аялдар жөнүндө кандай укмуш жаңы баалуулуктар, жаңы түшүнүктөрдү айтып атат. Жаш окумуштуулар окуп атат, а бизде андай жок го такыр, бизде андай жок. Биз качан ушундай? Данияр Аманелиев жасап атат го, шаардык жаштарга өзүнүн бир контентин түзүп, уюштуруп атат, ошондой мындай интеллектуалдык багаж бир Данияр Аманалиевчи. Бирок мен ойлойм, бул да биз үчүн бир мисал. Өтө креативдүү мындай иш чараларды уюштуруп атышат да. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Роза эжекебиз менен ымандай сырын айттырдык бүгүнчү. Келип бергениңизге рахмат, эже. Рахмат. Рахмат сизге. Рахмат.